Bismillahirrahmanirrahim. Kebirki adamlar özüne şuna jaman nesileri suraydı Allah Taala'dan dua kılganda. O жатқан Allah Taala meni öldür deyt, meni orutkun deyt, meni jazalagın, ahirette jazalagandan göre uşul dünyada jazalap koygun dep kebirki adamlar özüne şunday jaman dua kılат. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir orup жатқан adamga ziyaretке barıp görse janağı öte katı orup жатыптыр. Ana Peygamber soraptır. Sen özüңө жаман нерсе сурадың беле, жаман нерсе тилеп алдың беле Кудайдан десе, ооба. Шундай деп дуа кылдым эле. О жаратуучу Алла Таалам, кыямат күнүндө эгерде мени жазалай турган болсоң, ошол жазаны бул дүйнөдө эле бергин деп дуа кылдым эле деп пайгамбарыбызга айтат экен. Пайгамбарыбыз анда ал кишиге, сен бул Алла Тааланын жазасына чыдай албайсың. Ал десең сен көтөрө албайсың го. Ошондуктан ушул дуаны айтпай белең деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол сахабага ушул дуаны үйрөткөн экен. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол кишиге дуа кылып, жанагындай катуу ооруп жаткан адам оорусунан айыгып кеткен экен. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, өзүбүзгө жаман нерсени сурабайлык, жаман дуаны кылбайлык. Эгерде сиз ошол пайгамбарыбыз үйрөткөн дуаны үйрөнөм деген болсоңуз, биздин каналга кириңиз, ошол жерде ушул дуа жазылган, ушул дуаны жаттап үйрөнүп алыңыз.